Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жаңыдан көрүүчүлөрү. Сиздер менен бүгүн биз Ош Чапалак унаа базарында турабыз. Күнгө карай жекшемби, 14 май. Сиздерге бүгүн кыскача маалымат катары айта кетейин, Унаа KG каналыбыздын атын өзгөртүп, Тез Жарыя деп, сиздерге тез жетиш үчүн аракет кылып, жарыяларды, жаңы чыккан маалыматтарды, унаа тууралуу, ар бир жеке бөлүм тууралуу, нерселер тууралуу бөлүшүп турабыз. Андыктан биздин каналды колдоп туруңуздар. Мындан кийин Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда дайыма болот десек болот. Бүгүн Ош Чапалак унаа базарындагы арзан, сапаттуу болгон портерлердин баасын 14 майга карата чыгарылышта кенен айтып беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар, биз менен бирге болуңуздар. Кеттик чогуу. Үстүндө холодильниги бар портерди көрөлүчү. Односкатный, 2009 жылы чыгарылыптыр, 2,5 объем, механика. Телефон номерлери бар экен, WhatsApp номерин да жазып коюптур. Азыр бир катар салонун көргөзөлү. Тарта бер свет. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум Жакшыбы? ассалам. Баасы канча болду экен мунун? 2009. Баасы канча болду ага? Баасы болушуна десең, болушугу 680ге берем. 680 миңгеби? 80 миңге. Артта холодильник барбы? Холодильник иштейт. Бир жума болду, Москвадан келди. Жээним. Өзүңүз иштеттиңизби, иштетип көрбөдүңүзбү? Иштетип көрдүк. Жакшы эле иштейт экен. Односкатный экен, а? Демек, мотору жакшы. Өзү Россиядан келди. Россиядан келип туруп, урматтуу көрөрмандар, жакында эле дейт. Мына иштейт дейт. 680 миң дейт. Көрдүңүздөр, э? Баасын байланышып көрүп, чалып ала бересиздер, эгерде жаккан болсо. Ал бул жактан жана ага суранган портерди тарталы. Баасы канча болду экен, азыр сурап берем. Биринчи 2002 жылы чыгарылыптыр, 2,5 объем, 8-9 литр расход кылат экен. Телефон номерлери жазылып турат. Байланышасыздар. Двухскатный баллон, арткы баллондор. Ичи. Баасы канча болду экен, ага? 730. 730. Эмне кемчилиги бар экен мунун? Кемчилиги только солярка куюш керек. Кандайынан куюш керек? 780 миң дейт. Боло турганы чека? Боло турган баасы канча болот? Боло турган сүйлөшөбүз. Мотор свежий. Привозной мотор. Привозной мотор экен, урматтуу көрөрмандар. Эгерде жаккан болсо, байланышып көрөсүздөр, жогоруда номерлер иштеп аткан учур экен. Сүйлөшүп көрөсүздөр. А биз кийинки унааларга өтө берели. Бул ак портерди көрөлүчү. 2000 жылы чыгарылыптыр. 2,5 объем. 8, 9, 10 литр расход кылат экен. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Баасы канча болуп экен? 750. 750 миң. Портердин эмне кемчилиги бар? Моторлору кандай? Ходовой. 700 канча миң дедиңиз? 750. 750 миң. Боло турганы нече? 750 миң дейт, боло турганы дейт. Дагы аз-маз сүйлөшүп арзандатып берет экен. Сүйлөшөсүздөр, э? Кийинки портерди көрөлү. 2003, 2,6 объем, 8-10 литр расход кылат экен. Телефон номерлери турат. Бул жактын ээси ким экен? Эгер чоочка кетсек. Баасын канча деп атты? 630. 630 деп аттыбы? Демек, 630 миң дейт. Мына. Жарыя KG. А бул портердин баасын көрөлүчү. 2001 жылы чыгарылган, 2,6 объем, 8-9 литр расход кылат. Телефон номерлерин жазып коюптур. Арткы жүк жүктөөчү жагы двухскатный баллон, арткы баллон. Ички салону. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Баасы канча болду экен, ака? 700. 700. Боло турганыча? Моторлору кандай экен? Жакшы. Моторлору жакшы дейт, абалы жакшы дейт. Бир өзүңүздөр дагы чалып байланышып көрүңүздөрчү, эгерде сиздердин капчыгыңыздарга туура келсе, же болбосо жакындан көрүңүздөр байланышып. Дагы кемитип берсе керек. Ал эми бул ак портерди көрөлүчү, баасы канча болду экен? 2002 жылы чыгарылган, 2,6 объем, 8,9 литр расход кылат, механика. Телефон номерлери жазылып турат экен. Мына сырткы көрүнүшү, жүк жүктөөчү жайы бул. Көрдүңүздөр, таза аба. Ал эми ички көрүнүшү, охо, тазалыгы айтпаңыздар. Баасы канча болду экен мунун? 750. 750 жана 550 деп аттыңыз эле го. Эми кайра 750ге көтөрүп алдыңызбы? Чындап эле звонок кыла беришпесин да. Мен чын эле 550 экен деп тартып алыптым да. Урматтуу көрөрмандар, ушундай Портер издеп жүргөн болсоңуздар, байланышып көрөсүздөр жогорудагы номерлерге чалып. Эгерде жаккан болсо, аласыздар. Ал эми бул Портердин баасы канча болду? Жылы 2002 экен. Баасы канча болду экен, ака? 700. 700дүк катарга чыгып алган окшойм да. Бул жакта бар да 700 экен. Нарашкасы барбы, ака? Байланышып көрөсүздөр. Ал эми бул Портердин баасы канча болду экен? 2004 жылы. Демек, тартпай эле коет экенбиз, кийинки унаага өтө берели. Биздин вип сезет го я. Чыгарылган жылы 2000 жыл. Телефон номерлери жазылып турат. Эгерде жаккан болсо, байланышып көрөсүздөр. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Саламатсыз, жакшы, ака. Баасы канча болду экен Портердин? 620. 620 миң. Боло турган 580. Моторлору таза ака? Боло турган баасы 580 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Көрдүңүздөр, э? Портерди. Зыңкылдап турат экен. Сүйлөшүп көрүңүздөр, байланышып. Урматтуу көрөрмандар, мобу Портер азыркы жакынкы убакытта гана 560 миңге сатылып кетиптир. Мына нарашкасы бар экен. Двухскатный болом менен арткы көрүнүшү. 98-жылы чыгарылган экен. Көрдүңүздөр, э? Сатылып кетиптир. Чалып жүрбөңүздөр дагы адашып. Сиз да сатасызбы, ака, канча болду? 820 деп. 820, наркылар 700 деп тур, мен 820 дейин дедиңизби? Портерин алып алганда, ака? Бар жок. 820 дейт, 2003 жылы чыгарылыптыр. Боло турган ценасы канча болот, ака? Канчага түшүрүп бересиз? 700гө? 780 кылып берем дейт. Эгерде туура келген болсо, сүйлөшүп көрүңүздөр. Кийинки дыйкан базар болгон Портерлерге өтөйүнчү. Портер канча, ака? Портерлердин ээси жок экен. Давай. Катар карап кете береличи. Портер канча экен, ака? Демек, жалаң эле тартпай эле кой дегендер окшойт бүгүн базарда. Портер сатылдыбы, ака? Канчага? 700гө? Мобу Портер 700 миңге сатылыптыр. Бул Портерди көрөлүчү. Жылы 2000 дейт. 9-10 литр расход кылат экен. Канча экен баасы, ака? 650. 650 миң дейт, туугандар. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, э? Байланышып көрөсүздөр. Эгер жаккан болсо, чалып сүйлөшө бересиздер. 98-жылы чыгарылыптыр. 2,4 объем. Канча экен мынау? Баасы. Ээси жокпу? Ээси жок экен. Кийинкини өтө берели. 2006, 2,6 объем. Телефон номерлери турат, байланышып көрөсүздөр. Баасы канча деп атты экен мунун? 450 000 деп атты. Мынакей, дыйкан базар. 450 000, урматтуу көрөрмандар. Арзан портер. Арткы баллону односкатный экен. Сүйлөшүп, байланышып көрөсүздөр, жакка ала бересиздер. Ээси жок экен, бирок телефон номерлерин көргөзүп койдум, чаласыздар. Бул байкеникин көрөлүчү. Канча дейт экен өзүнүн портери? 2001 экен жылы. 2,5 объем, 7-8 литр расход кылат. Баасы канча экен бунун? 600? 600 дейт, урматтуу көрөрмандар. Абалы кандай мунун, ака, портердин? Эмне иш кылыш керек? Эмнесин оңдош керек? Абалы орто экен, 600 000 дейт. Дагы сүйлөшүп көрөсүздөр баасын. Байланыш жаккан болсо чала ала бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир односкатный портер, арткы баллону. 2007 жылы чыгарылыптыр, телефон номерлери турат. Расход 10 литр расход кылат экен. Арткы жүк жүктөөчү жагы жөнөкөй продукт ташый турган десек болот. Мынакей, односкатный баллон. Башка белгилеп көргөзүп кетейин. Мынакей. Холодильник деп ойлоп калбаңыздар, жөнөкөй эле жүк жүктөсө болот экен. Эгерде бортовой кылып алсаңыздар да болот. Ассаламу алейкум, ака, баасы канча болот? 500 000, ака, 500. 500 000 боло турган эле. Түшүп беребиз. Демек, 500дөн дагы арзандатып түшүп берет экен, урматтуу көрөрмандар. Боло турган ценасын тактап, келишип, баалашып аласыздар. Дагы бир портер бир десек болот. 2000 жылы чыгарылган, 2,5 объем, телефон номерлери жазылып турат, 650 000 дейт баасы. Односкатный деп ойлоп калбаңыздар, двухскатный болгон. Ички салону. Сизденби? Баасы канча ал? Боло турганы? 650. Жок, боло турганы ошо жазып коесуз. 620. 620 000 болот экен, урматтуу көрөрмандар, боло турган баасы. Байланышып, сүйлөшүп көрөсүздөр, эгерде дагы арзандатып берсе керек. Урматтуу көрөрмандар, мына самосвал портерди да көрсөңүздөр болот. Жүктү алып барган соң түшүрүп кыйналып отурбайсыздар, өзү төгүп түшүрүп коет десек болот. 2001 жылы чыгарылган, 2,6 объем, телефон номерлери турат. Ички салону. Баасы канча экен, ака? 800, ака. 800. Мынакей рамалар. Рама атайын коюлуп жасалып. Бул ошондо атайын жасалган да. Самоделка колдо. Канча тоннаны көтөрүп түшүрө берет? 4,5, 4 же 5 тоннага чейин. 4 же 5 тоннага чейин дейт. Өзү 4 тонна эле көтөрөт бул, а? 4 тонна ашпайт. 5 болсо эми кыйкаңдап кетет, баягындай болуп. Портердин чумосу кетет. Демек, 800 000 дейт баасын. Бирок силер баасын тактап байланышып көрүңүздөр, эгерде жаккан болсо аласыздар. А бул портерди көрөлүчү. 2002 жылы чыгарылыптыр. 11-12 литр расход кылат экен, телефон номерлери турат. Бул жакта баа болуп аткан окшойт да ичинде. Ассаламу алейкум. Ээси ким экен бул портердин? Баасы канча экен, ака? 750. Баа болуп атабы? Жок, жөнөт. Жөнөт турганда ушундай болсо жакшы го, ака. Мына артында чөпкө жанагындайга иштетсе болот экен. Урматтуу көрөрмандар, бул портерди сиздерге сунуштасам да болот, болбойт десем да болот. Анткени баалашып атышыптыр, ачык эле көрүнүш десем да болот. Жакса байланышыңыздар, болбосо кереги жок. Кийинки унаага өтөбүз. Капа болуш жок, бир нерсени айтып коюу керек. Адамдар ушундай өзгөрүп баратабыз, ачык эле айтып койсо болот. Бул базарга келе алганы бар, келе албаганы бар, алыста жүргөнү бар, портер карап алам деп жакшы ниет кылып жүргөн агаларыбыз бар. Ошолорго жакшы максатта тартып чыгаруу жолун ойлоп тартып атканыбыз, урматтуу көрөрмандар. Сатылыппы? Канчага сатылыптыр? 2001 экен жылы. Боло турганыбы, 650ге сатылыппы? Жакшы бага кетиптир. Бул жакта бага кылышкан окшойт. Портер кимдики эле? Канчага? Men senga aytdim. 650. Сиздики беле? Men uchta odam bilan minsam, ushaladigan bo'lsam, Telefon. Демек, 650ге сатылыптыр, урматтуу көрөрмандар. Сатылбаган портерлерден карайлычы. 2002 экен. 2.5 объем, 8-10 литр расход кылат. Баасы канча экен, эке? 750 атабыз. 750. Боло турган канча, эке? 750 000 деп атыптыр, урматтуу көрөрмандар. Дагы эгерде баасы туура келсе, сүйлөшүп ала бересиздер жаккан болсо. А бул портердин баасы 600 000 сом дейт. Кеми бар дейт. 2.6 объем. 98-жылы чыгарылыптыр. 8-9 литр расход кылат экен. Арткы көрүнүш. Салам алейкум, ака. Кандайсыз, жакшысызбы? Амансызбы? Ака, боло турган баасы канча болот, ака? 550. 550 болобу? Охо, мына. Двухскатный баллон 550 000 дейт. Нарашкасы жок, барбы, ака? Кошуп бересиз. Ден соолугу кандай бунун, ака? Ден соолугу зыңк дейт. Мотору бардыгы жакшы дейт. Мына 550 000 дейт. Сүйлөшүп, байланышып көрүңүздөр. Мен ушул портерди сунуштайм. Арзан дагы экен, туруктуу дагы десе болот, ден соолугу дагы жакшы десе болот. Байланышыңыздар. Чамдап тезирээк сүйлөшүп алып калыңыздар ушул портерди. Агабыз дагы бодрый экен, мына ачык ачык эле сүйлөп, моундай болот деп айтып берди. 18 келген. Каяктан келген, ака? Кореядан. 2018 алып келдиңиз, э? Мен алып келгем. Келген экен. Эме. Мотору привозной басылган 2 жыл мурун. Мотор 2 жыл мурун привозной басылыптыр. Жакшы иш бербей эле айдап жүрөсүз. Кыйнабай эле. Только пилорам ташыган. Пилорам? Терек тилген атайын аппаратты ташып жүрүптүр. Ошол эле кызматты аткарыптыр. Ал канча тонна чыгат, ака? Тоннага жетпесе эле жетеби? Болгону кичине эле жүктү алып эле нары бери жүргөн экен. Сиздер алыңыздар да ыраса иштетиңиздер. Сиздердин ишиңиздерге жарасын, э? Андан кийинки унааларга өтө берели. Урматтуу көрөрмандар, могу портерди 870 000 дейт. Срочно сатып, срочно. Свежий дейт механика. 2003 экен жылы. Телефон номерлерин жазып коюптур. Свежий перегон деп жазып коюптур. Боло турган баасы канча болот? Түшүп беребиз. Боло турган. Жакындаштырсаңыз. 850 беребиз. Срочно. 850гө сатам дейт, урматтуу көрөрмандар. Мынакей. Родной краска, ака? Ну, родной краска экен, урматтуу көрөрмандар. Чандап карап көрүңүздөр. Эгерде капчыгыңыздарга, өзүңүздөргө жаккан болсо, байланышып кала бериңиздер. Жогорудагы номерлери иштейт. Кийинки унааган өтөйлү. 2004 жылы. 2.6 объем. 9 литр расход кылат. Телефон номерлери бул жакта турат. Монун баасы канча экен, ака? Агалар, баасы канча экен мунун? Айтып атпадыбы ээси кокусунан? Өзүңүздөр эми келиңиздер. Демек, баасы белгисиз экен. Байланышып көрүңүздөр. Сиздер билип айтып койсоңуздар болот. Монча номери менен белгилүү болгон портер ушунча баада экен деп жазсаңыздар, билип алсын. Анан кийинки ушул жанында турган көк портерди дагы көрөлүчү баасын. 2002 экен жылы. 800 000 дейт баасы. Боло турганы канча болот бунун? Сурасаң. Канча түшүп бересиздер, ака? Жака түшүп беребиз. Мотор кандай бунун? Мотор жакшы эле. Жүк жүктөөчү жагы. Мынакей, көрдүңүздөр. Акпайт эле мындай. Тез жарыя, ака. Тез жарыя. Мынакей, көрдүңүздөр, э? Арзаныраак кылып берем дейт 800дөн дагы. Байланышып көрө бересиздер, сүйлөшүп, чалып жакын болсо аласыздар. А бул Портерди карап көрүңүздөр. 2007 жылы. 2.5 объем. 450 миң дейт. Кайсы канал экен? Тез жарыя, ака. Портер тартып атабыз, ака, Матиз эмес. Тартабыз азыр кезеги менен. Моторлорун ачып коюп тур, мынакей. Көрдүңүздөр, э? Портердин ээси сиздерби? Жок. Сизби? Жок. Арткы продукция салган жагын көргөзүп койчу. Холодильник эмес экен, а бул, а? Демек, жөнөкөй эле жүк жүктөөчү жагына атайын суул болуш максатында жасалган, продукция ташый турган кылып жасаган экен. Холодильник эмес, адашпаңыздар. Эгерде жаккан болсо, байланышасыздар, баасы туура келген болсо. Бул портерди карап көрөлү. Жылы 2003. 2.6 объем, телефон номерлери жазылып турат. Ээси ичинде асырап көрөбүз. Расход канча кылат, ака? Өзүңүздүкү? Канча убакыт миндиңиз, ака? Бир жыл. Бир жыл миндиңизби? Баасы канча? 830. 830. Ден соолугу кандай, ака, мунун? Боло турган ценасы канча болот? Аз-маз түшүрүп берем дейт, урматтуу көрөрмандар. Эгерде сиздерге да жаккан болсо, бул мына байланышып көрүңүздөр. Телефон номерлерине чалып сүйлөшөсүздөр. 2004 жылы чыгарылган, 2.6 объем, телефон номерлери жазылып турат. Кымбаттуу бирок. Портерди көрүңүздөрчү. Двухскатный баллон, арткы жүк жүктөөчү жагы, ички көрүнүшү. Алмаз сүйүндөрчү. Боло турган баасы канча болот, ака? 850 кеми бар бүгүн. 850 кеми бар, а? Моторлору ал жак, бул жагы кандай? Мотор начар болсо, 700 деп койдум да. 700 деп коюңуз. Ооба. Азыр көрөрмандар могул жерде запись болуп атат да. 700 миңдер ошондо мотор начарларбы деп күлүп калышпасын. 850 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Дагы карап көрөсүздөр. Байланышып, телефон номерлерин көрдүңүздөр. Чалып байланыша бересиздер. Агабыз тамашалап койду. Могул порттерде 750 миң деп атыптыр. 2003 жылы чыгарылган. Телефон номерлери жазылып турат. 2.5 объем. Моторлорун сире тартып көргөзүп коеюн. Жакшы экен аябай. Эгерде сиздерге жаккан болсо, байланышып, чалып дегендей ала бересиздер. Дагы бир самосвал Фордтер. 2007 жылы чыгарылган, 2.4 объем, механика. Телефон номерлери жазылып турат, урматтуу көрөрмандар. Сатылдыбы же сатылабы? Сатылдыбы? Аха. Сатылат, урматтуу көрөрмандар, мына көрдүңүздөр. Самосвал Фордтер. Бул жак көрүп атат окшойт. Испытание кылып. Бул жактар атайын переделка кылып, атайын болду. Самоделка кылып жасалган окшойт да. Ошолордун аппараттары десек болот. Двухскатный баллон. Баасы канча болду? Сурайлы эми, а? Баасы канча болду экен, тууган? 750. 750. Боло турган ценасычы? Боло турган ценасы 730 деп атыптыр. Көрдүңүздөр, э? Байланышып көрөсүздөр, эгерде жаккан болсо аласыздар. 2001 жылы чыгарылган, 2.6 объем, телефон номерлери ушул жакта жазылып турат, урматтуу көрөрмандар. Мен оны 100 аркасынан жөндөп койгом. Ошого чейин Ички көрүнүшү, салон. Баасы канча экен, ака? 730. 730 дейт. Бул жакта эл топтолуп, адамдар багылып атышыптыр. 600 бердиңиз, баба? Ушул портерге 600 бериптир. Дидиңизге жетпей атабы, ака? Дидине туура келбей атат экен. 600 миң бериптир. Баардык нерсесин карашып чыгышыптыр. Абалы жакшы дейт. 600 000 бериптир. Эгерде сиздер жаккан болсо, байланышып көрөсүздөр. 840 номери менен белгилүү болгон. Свежий дейт. 2003 жылы чыгарылган, 2.6 объем. 5-6 литр расход кылат экен. Механика. Телефон номерлери жазылып турат. Бир сиз арт жакка көз чаап туралы. Салон, ички салондору баардыгы жакшы абалы. Баасы канча болду экен? Боло турган. 800 деп коюптур. Дагы толук баасы канча болот экенин телефонуна чалсаңыздар, байланышабыз дейт, урматтуу көрөрмандар. Ал бул жактагы портер дагы ушуларга, байкелерге тийиштүү экен. Жылы 2003 экен. Кандай расход кылып бул? Кореядан күздө алынып келиптир, а? Боло турган ценасы канча болот бунун? 800 кеми бар дейт, урматтуу көрөрмандар. Бул портер менен деле ээси бир экен. Баасы 800 миң дейт, өкмөнтесин. Телефон номерлери турат. Байланышасыздар. Мен болсо бүгүнкү 14 майга карата жекшемби күндөгү чыгарылыштагы портер бирлердин жыйынтыгын чыгарам. Андыктан сиздер, Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, бизди колдоп же болбосо дагы жаңы канал болуп бизди көрүүчүлөр болуп жатсаңыздар, жаңы көрүп биздин каналды жаңыдан көз жаптырып жатсаңыздар, колдоп коюңуздар, жакшы комментарий калтырып, лайктан басып, колдоп, жакшы нерселер жазып туруңуздар. Биз болсо ар жумада, ар күнү ар унаанын баасын жана ошондой эле портер сүйүүчүлөр үчүн портердин баасын да чыгарып турабыз. Ассалому алейкум.